Бул эки кабаттуу заманбап шарттары менен курулган имарат Карабура районундагы Керимбай атындагы Кайнар орто мектеби. Курулушу 2014 жылы эле башталып бүтпөй калган. Билим уя 8 жыл өткөн соң курулуп, былтыр 30 декабрда ишке берилген. Окуучулар жаңы мектеп бүткөнгө чейин 182 орундуу эски имаратта эртең менен жана түштөн кийин билим алып келишкен. Эми болсо кенен жаркыраган мектепте окушуп сүйүнүп жаткан кездери. Ушул мектепке кирүүнү аябай күткөнбүз. Бул мектепке кирүү бир гана окуучуларга эмес, мугалим ге жалпы Кайнар айылынын тургундарына чоң сүйүнүч болду десек болот. Эми бул мектептин пайдалуу жактарын айта кетсек, бул мектепте эски мектепке караганда класстар көп, бардык эле класстар бир сменде окуйт. Бул бизге эң чоң пайдасы ушул деп айтсак болот. 225 орундуу мектептин курулушу республикалык бюджеттен каржыланган. Мында билим берүүгө бардык шарттар түзүлдү. Бул мектепте эски мектептен өзгөчөлөнүп актовый зал бар. Андан тышкары спорт зал. Бизде спорт залда жок болчу, спорт аянча уста жок болчу эски мектепте. Бул жерде заңгыраган спорт зал ачып берди. Ошондой эле кухнябыз бар. Андан тышкары айтып кетерим, өзгөчө белгилеп айта турганым, бул медициналык кабинет да ачылды бул мектепте. Бүт жабдыктары менен. Андан тышкары компьютерный кабинет, лингафону менен ачып берди. Жакшы, аябай жакшы. Мамлекетке рахмат, разыбыз. Акыркы 2 жылда облуста ушул сыяктуу социалдык объектилердин курулушу жана оңдоп түзөө жумуштары кызуу жүрүүдө. Жалпысынан 17 жаңы объект ишке берилсе, алардын 7-сү былтыр курулуп оңдоодон өткөн. 2022 жылы 4 капитал курулуш объектин тапшырдык жана 3 капитал оңдоо объектилерин тапшырдык. Бардык суммасы биригип 158 миллион 600 миң болду. Анын ичинен капиталдык курулуш объектилерине ГКМ-нын объектиси кирди. Андан бөлөк ДШСА, ана Кайнардагы школ жана Көксайдагы доп корпус школго киргизилди. Оңдоо жумуштарына Жондарктагы Бөбөк Нуру жана Ташарык Эсенбеков оңдоо мектеби, Көкөшактагы Огомоев атындагы мектепте оңдоо жумуштарына берилди. Талас облусунда ушул багыттагы жумуштар быйыл дагы уланууда. Жакында эки мектептин курулушу бүтүп ишке берилгени турат. Иният Эргешева, Кайнар Ормонов, ЛТР Талас облусу.